Аркада тынч отурабыз. Бир күнү Акылман арабага түшүп келе жатып, арабасын токтотуп, эңкейип караса, алдыда бир бала шаар жасап ойноп отуруптур. Эй, балам, арабага жол бербейсиңби? Шаарда мен шаар туртпаймынбы? Шаар арабага жол бербейт. Араба шаарды айланып өтүш керек го. Акылман арабадан түшүп келип, балага мынтип айтат. Эй, балам, жашыңа караганда акылың көп окшойт сенин. Эмне үчүн андай дейсиз? Коёндун бөжөгү 3 күндөн кийин жүгүрүп кетет. Мен 7 жашка чейин кантип эч нерсени билбейм. Анда эмесе, балам, сага бир нече суроом бар. Келем десем, ушул суроолорума жооп берсең, сенин акылдуу экениңе ынанайын. Анда эмесе, кандай сууда балык болбойт, кандай тоодо таш болбойт, ал эми кандай жыгачта бутак болбойт? Кана, ушуларга жооп берип көрчү. Булактын суусунда балык болбойт. Кум дөбөдө таш болбойт, чирик жыгачта бутак болбойт. Чоң ата, мен сизге бир суроо айтайын. Асманда канча жылдыз бар? Эй, балам, бизден тээ ыракта турган нерседен сураганың кандай? Андан көрө кел, бизге жакыныраак болгон жерден суроо берчи. Анда сиздин кашыңызда канча тал кыл бар? Баланын акылына Акылман абдан таң калып. Кел эмесе, анда, балам, сага өмүрүң узун болсун, билимиң мындан да өнсүн, өркүндөсүн, жолуң дайыма ачык болсун, балам. Омин. Деп, ак батасын берип, бала жасаган шаардан айланып өтүп кетет.